Саламатсыздарбы, биздин жалпы көрүүчүлөр! Бир жума мурун орун алган Жогорку Кеңештин жетекчилеринин мыйзамсыз аракетинен же болбосо көңүл коштугунан улам сөз эркиндигине болгон чектөө, баш мыйзамдын бир нече беренелеринин бузулушу мындан кийин токтотулду. Биз бүгүн Жогорку Кеңешке киребиз. Сөз эркиндигинин, мыйзамдардын, ошондой эле адилеттүүлүктүн принциптерин бекем карманган медиа өкүлдөрүнө, ошондой эле биздин активдүү жарандарыбызга ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ошондой эле жогоруда аталган принциптердин сакчысы болууга сиздерди өзүбүз дагы ишендирип кетмекчибиз. Өзгөчө ыраазычылыкты Медиа полиси институтуна жана анын мээнеткеч кызматкерлерине билдирмекчибиз.